Өлкөдө дагы 23 бейтап коронавирустан айыктым. Ош шаарында 7, Бишкекте 9, Жалал-Абад облусунда 7 жаран ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары, өлкөнүн башкы санитардык дарыгери Нурболот Үсөнбаев билдирди. Учурда илдетти жеңгендердин саны 114 жетти. Ал эми бүгүнкү күнгө карата вирус жуктуруп алган жаңы 23 учур катталды. Сөз кабарчыбызда. 14 күндүк оор сыноо коркунуч бирок илдетти жеңүүгө болгон чоң ишеним. Коронавирустук инфекциясынан айыгып чыккан бейтап оору менен күрөшкөн күндөрүн тагы ушундай сүрөттөйт. Эми баары артта калды. Айым инфекциялык ооруканасынан дарыланып чыкты. Экисинде ошо кабар алдым. Ушу больницага экисинде келип түштүк. Аябай жаман акыбалда болдум негизи өзүмчү. Кудай буюрса ошо айыгып чыктык. Ошо медиктердин жардамы менен. Бүгүнкү күндө коронавирустук илдетин жеңген бул каарманыбыз жалгыз эмес. Ал сыяктуу диагноз менен ооруканага жаткан дагы 23 жаран айыгып үйлөрүнө кетишти. Эми алар дагы 2 жума медицина кызматкерлеринин көзөмөлүндө болот. Бейтапты дагы 14 күн кармап, обследование жасап, анализдин баары таза чыккандан кийин бүгүн үйлөрүнө чыгардык. Бүгүнкү чыккан бейтаптардын бирөөсү өтө оор акыбал болуп реанимацияга жатып, аяктан кайра чыгып, бүгүн аман эсен үйүнө кетип барып 23 жарандын ичинен Ош шаарында 7, Бишкекте 9, Жалал-Абад облусунда 7 адам ооруканадан чыкты. Жалпысы болуп илдетти жеңгендердин саны 114 жетти. Учурда ооруканаларда 370 бейтап жатат. 13 адамдын абалы оор болуп, анын 4-ү жандандыруу бөлүмүндө. Калган 357 жарандын абалы канааттандыраарлык деп баалануууда. Лабораториялык тастыктоо иштери дагы эле жүргүзүлүп жатат. 30379 анализ жасанга жетиштик. Жүргүзүлүп аткан изилдөөлөрдүн саны 29550 болду. Бир сутка ичинде 1133 изилдөө жүргүзүлдү. Ал эми бүгүнкү күнгө карата коронавирус жуктурган дагы 23 жаңы учур катталды. Өлкө боюнча жалпы ооругандардын саны 489 кишиге жетти. Кыргызстанда 17 апрелге карата тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 489 учурунун ичинен Ош облусунда 135, Жалал-Абад облусунда 93, Баткен облусунда 5, Нарын облусу 45, Чүй облусунда 28, Ысык Көл облусунда 8, Бишкек шаарында 102, Ош шаарында 73 адам коронавирус илдетине чалдыккан. Ооругандардын арасында республика боюнча 116 медицина кызматкерине COVID-19 диагнозу коюлган. Саламаттык сактоо министрлиги илдет чуккандардын арасында дарыгерлер, медайымдар, инфекционисттер, лаборанттар, эпидемиологтор, ашканада иштегендер жана санитарлар бар экендигин кабарлаган. Бир сутка ичинде ушу коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелердин кызматкерлеринин арасында 12 учур катталып турду. Бишкек шаарында 7, Ош облусунда 4, Ош шаарында 1. Тилекке каршы коронавирус илдетин бир тартип сакчысы дагы жугузуп алган. Дарыгерлердин айтымында милиция кызматкеринин оорусу жеңил түрдө өтүп жатат. Дарыгерлердин айтымында жаңы оору ар кандай даражадагы оордукта болот. Аны дарылоо ыкмасын аныктоо үчүн дарыгерлер консилиуму өткөрүлөт. Консилиум чечим чыгарып жана дүйнө жүзүндөгү тажрыйбага ылайык дарылоону белгилейт. Бактыгүл Султанбек кызы Жанадил Абубакер уулу, ЛТР, Бишкек.